Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар! Биз сиздерге азыр жекшемби күндүн 2-апрелиндеги чыгарылыштагы Нексиялардын баасы менен тааныштырабыз. Пункт коюп угуп туруңуздар. 2008-жылы чыгарылган, 1.5 объем, 7-8 литр расход кылат, баасы 180 000 сом дейт. Телефон номерлери жазылып турат. Ассалому алейкум, жакшысызбы, ака? Ого, баары жайында. Пробеги канча, ака, мунун? Жаңылышсаңыз билинет эле да. Баасын 180 депсиз. Канча кылып бересиз? 70ке берип беребиз. 170ке берип бересиз. 170 миңге берип берем дейт, урматтуу көрөрмандар. Макул, ака. Жактан эгеси барларды тарта береличи. Абалы жакшы экен. Гидравлика бар дейт. 8-9 литр расход кылат экен. Байланыш телефон номерлери жазылып турат. Баасы канча же? 260. Перекрутить атасыздарбы, ака? Нексияга Нексия жардам берип аткан учур экен. 2006-жылы чыгарылып тур. Баасы канча, ака, бунун? 220. 220 миң. Пробеги 809 000 экен. Кайла эле жүрүп тур, урматтуу көрөрмандар. Канал бул. Мынакей. Жалпы көрүүчүлөр байланышып алсаңыздар болот, жакшы. Дагы бир арзан Нексия. Баасы 170 000 сом дейт. 97-жылы чыгарылган экен. Пробеги 236 000 экен. Ички көрүнүшү, чехолдору бардыгы жакшы экен. Кемчилиги жок дейт. Моторунун да ал жак бул жагында бардыгы жакшы дейт. Сүйлөшсөңүздөр болот, чалып жогорудагы номерлерге. Дагы бир Нексия 2010-жылы чыгарылган, 1.5 объем, 7-8 литр расход кылат. Жалпы көрүнүшүнүн болгону жакшы. Баасы канча, ака? Эй, тууган. Машина сизденби, ака? Канча баасы? 230. Качып эле кетасыз, качып эле кетасыз го, ака? Арзандатып бересизби? 230 000 дейт. Арзандатып дагы түшүп берет экен. Срочно, срочно сатылат экен. 230 000 сом дейт. 2010-жылы чыгарылган. Пробеги канча, ака? Пробеги 87 000 экен, а? Болор баасы канча болот, ака? 25ке берем. 220. 225ке 5000 сом түшүрсө, а? 223 000. Тарттым, тарттым, ака. Унаа оңдо кейжи. Гидравлика бар дейт. Жогорудагы номерлерге байланышасыздар. Баасы канча, ака? 300 000 кеми бар дейт. Сүйлөшөсүздөр, туугандар, урматтуу көрөрмандар. Дагы бир Нексияны баасы менен тааныштыралы. Бул жакта 2004-жылы чыгарылган Нексия. 1.5 объем, 7-8 литр расход кылат. Коробка механика, байланыш телефон номерлери жазылып турат. Мынакей. Бардыгы жайында өзүңүздөр көргөндөй. Буну басып белгилеп айта кетсем, бул машинаны менин жакын бир досум эле десем болот. Тууган жердешим минип жүрөт. Жакшы унаа. Пробегин айта кетейин, 314 000. Ошол эле минишип жүргөнбүз. Аябай тартыштары, мотору дагы жакшы. Баасын канча деп койду экен, азыр өзүнөн сурап көрөлү. Бул жакта баасын канча дедиң, тууган? 150ге берип берем дейт. Мына, 150 миңге дейт. Мына, 150 000 сомго арзан кылып берип берем дейт. Урматтуу көрөрмандар, карап көрүңүздөр, жакшы аласыздар. 2011-жылы чыгарылган, 1.5 объем. Саламу алейкум, ака. Кандайсыз, ака? Баасы канча болду, ака? 270. 270. Үмүт бересизби? Пробеги канча? Мотор, ден соолугу жакшыбы, ака? 357 000 экен, а? Үмүт берет экен. Сүйлөшөсүздөр, урматтуу көрөрмандар. Алсаңыздар болот. Жок, hamma расходлары. Бул жакта арттагы баа болуп аткан унааларды көрөлүчү. Жылтырайт го, кичине жылтырайт. 2012-жылы чыгарылыптыр. Баасы канча, ака, бунун? Эгасы ким? 270 деп. Сизби? 270 миңби? Арзан эмеспи, ака? Арзан баада экен, урматтуу көрөрмандар. Пробеги канча, ака? 169 000 экен, урматтуу көрөрмандар. 270 миңге берем дейт ушул Нексияны. Байланышасыздар, чалып көрөсүздөр, сүйлөшүп жакшы аласыздар. Бул Нексия кимден экен, ака? Сиздерденби? Газ, бензин дейт, Нексия. Охо. Караңыздарчы. 280де турат, сен сурап койсоң. Баасы канча, ака? Тууган? Арзанга жол кеме. Ака, баасын канча дедиңиз? Жакшы. Баасын канча дедиңиз? 260, 70 дедиңиз го, кайсынысы? 70. 270 000 дейт. Арзандатып бересизби? Пробеги канча? Пробег. Аны көрбөйбүз, биз машина сатабыз өзүбүз. Карабайбыз аны. Дыйканчылык эмеспи? Бизде ашпайт. 270 миңге. Урматтуу көрөрмандар. Байланышасыздар, эгерде карап көрөсүздөр. Чайкоочулардан алысыраак чыгып, дыйканга өтө түшөбүз. Могул жакты да бир көрүп коелу. 2011-жылы чыгарылган. Баасы канча, ком? 320 миңби? Охо. Арзандатып бересиң кичине? Кана атаң? Ким атаң аты? Азамат. Азамат ака. Азамат ака укпай кетип калды. Мейли, тек кой. Тек кой. Урматтуу көрөрмандар, кимге жаккан болсо байланышасыздар. Бул жакта чайкоочулардын эле машиналары эмес, дыйкан базар да бар. Ичине аралашып чыккан үчүн кирип тартып чыгып атам. Азыр дыйкан базарга да киребиз. Дагы бир Лано Нексия. 170 000 дейт. Простой мотор экен, 2005-жылы чыгарылган. Эга сизби, ака? Алдыңыздарбы? Канча болду? Канча болду, тууган? Сата элексиз? Коям ушун тартпай эле кола, бөлөгө тартып турбадым да. Эка, базар болгон жер сатыш керек да, эке, тартыш керек да, караса. Кызып аткан мал. Ой, көтөрүп атат. Канча болду? Берчи, арзан эле түшүп тур, мындай турушуна карагандачы. Кем? Мен, ака, 170 деле, только 160 деп атам, ака. 160ка түштүңүзбү? Канча бердиңиз, ака сиз? 45. 145. 15 000 талашташсыздарбы ушунда? Урматтуу көрөрмандар, 5000, 10 000 талаш болуп туруп, азыр бир чечимге келишет. Ушул Нексия 160 деп атат экен саткан ага. Ала турган ака 145 000 дейт. Нексиянын базары кызып атат. Экөө кол кармашып турат мына жерде, азыр жаса баа болуп атат. Беттер тартпай эле кой, э? Бет жок, ака. Берип ошо. Ака, 145ке сатып алып, мен эмне кылам, ака? Башка машина алайын. Бизнес кыласың да, ака, бизнес. Кыгазыңдыр беле. Сен жөн сатпай атасың да, бир бизнес баштап атасың бул жерденчи. Сен болсо минтип берет элең бул машинаны. Дыйканчылык алып атасызбы өзүңүз, ака? О, досум алып атабыз. Мен өзүм деле дыйканчымын. Дыйканга дыйкан кетип атат экен. Кетип атат. Жакшылап келишиңиздер, ака. Келишебиз буюрса. Канча болуп атат? 45 берип атабыз. Берем, ака. Машина алып кой. Аларды көрөсүз. Окей, моторун ачты. Берем ола. Капоткалар менен сага ишендик. Дың деп атасың. Дың дегениңе ишендик. Бериң, ака, бериң, түшүң, түшүң. Бер, бер. Алың, ака, алың. Эмен алабыз, YouTube'да көрөсүз. Сиздер болсаңыздар, өтүп кетейин. Я, болду. Чекеге чыгып алып багылат окшойсуң. 145 кылды же 140. Базар кызып баштады да кайра дагынан. Азыр кайра келсек, кайра эле ушул баага келебиз, ака. Мен айттым, 160 деп атам. Адам топтон керек. Ала тургандар. Мына. Ала турган ака менен сата турган ака экөө четке карап жөнөдү. Айле жок, биз дагы жөнөйбүз. Бара турган баасы канча барат экен, урматтуу көрөрмандар? Азыркы Нексиянын баасы. Берем дедим го. Бир бас калды. Бир сурайынбы? Болсом кет, 150ге ыраазысыңбы? Бере досум. Берем. Бир сурай. Эме. Айтканыңа Берем. 10 000 сом пул сурап. Дыйкан досум алып атабыз. Ыраазысыңбы? Бере ушул. Баракасын берсин укам, акчанычы. О, сага 10 000 берсек деле баракасын бербесин. Бериң эми, ака. Айласы менен эле болду. Эчтекеси жок. Баракасын берсин ошодон көп. Ыраазысыңбы? Бериң. Ыраазысыңбы? Мындай укам. Мына. Баракасын берсин укам. Жакшылыкка минет, биз алып сатар эмеспиз, буну пайда кылалы деп көздөй атабыз. Краскасы хам бар экен, көрүп Краскасы ашып кетсе, бир 15. Моторун кольцевать этиш керек, эми иши бар укам. Аны кылып алабыз биз өзүбүз. Кылбай деле теберишибиз мүмкүн. Эми алгандан кийин өзүбүз билебиз да. Бересиңби? Бер ушул. Ыраазысыңбы? Бере, правиласы менен эле болду. Бир сурай. 5000 качпай. Коштуруп не кыласың? Багаж кылба да буну. 160, 160 кылбай. Ак неме, сери. Ыраазы болуп Не кыласың? Баракасын берсин. Онун аркыңыз. Баракасын бер. Эме деп эдим, көп деп эдим, ака. Азан деп эдим. Доверенность өзүң жаздырып алабыз. Ыраазысыңбы? Берем. 150. Нормально. Азыр базар. Өзү. Кетти, кетти, кетти. Темирди кызыгында сок. Жок, кайсы соода болду ате? Бер мынаны. Бере, 5000 эми, 5000дик бола эмес укам. 5000ди бүгүн эле көрбөсөң. Бер ушуну. Ыраазысыңбы? Бала дагы пышык экен да, ака. Бер ыраса сен бер де. 150. 150. Нормально бер, бир эки миң, эки. Сен айтканыңа жеттик биз, э. Кошуң, ака, кошуң, бериң, ака, бериң. Кошуң, ака, кошуң. Минип койсун, ыраазы болуп бер. Бере, 150. Ыраазы болуп бер. Бар жогу. Мен бул жака тура кошуң, ака, деп кой. Жок, ака, берүү 150. Кет, тууган, эй. Нормально берди, 5000. Жакшы баа болду, бирок эми сатарман аганын колуна көңүлүнө толбоду окшойт. Бирок баа кетпей калды. 150 000гө унабады. Мынакей, көрдүңүздөр. Биз нары карай кийинки дыйкан базар болгон Нексияларды тартып жөнөйбүз. 2006-жылы чыгарылды. Баасы канча деп атат экен, ака? 205. Эгасы ким мунун? 210, брат, болуш. Ассалому алейкум. Жакшысыздарбы? Пробеги канча экен? Пробегти карабадым. Пробег канча экен, ака? 257 000 экен. Пробег. Баа кылып атышат экен. Баа кылып баштадыңыздарбы, ака? Ала турган болсоңуздарбы? Күтүп атабы? Унаа оңдо кези экен. Суу кирип кетти беле баягы? Жууп аткан маалда суу кирип кетти беле? Эмне? Мен жуудурбадым машинаны. Үстүндө суу туруп калган. Көрүп атышат, эми баа кылып көрүшөт. Эгерде жаккан болсо алышат. Базар көпкө созулуп атат, мен сүйлөй берейин, кийинкилерди тартып дегендей. Сизден баба? Ооба, Нексиясын тарталычы. Арзан берсе керек, ооба. Мурунку союздун адамдары. Март келет эмеспи? Салам алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы, баба? 180 000? 150 000 дейсизби? Канча, баба? 160 болот. 160 боло турган ценасы дейт. Ооба, өзүңүз минип жүргөнсүзбү? Мына. Өзү минип жүргөн болсо, значит, жакшы караган болот. Негизи эле чоң инсандар, улуу инсандар, улуу муундагылар жакшы карап минет деп баа бере алам. Ийилик аба, сатып алыңыз. Алуучулар, алыңыздар. Мен бул жакта коробкасын, моторун ачып коюптур. Ал байкем Nexia 2006, 1.5 объем, 5-6 литр расход кылат. Механика, сөзсүз түрдө. Механика. Звуктан кылайт го жана эле. Баасын болушу канча болот, ака? 230 кеми бар. 230 000 кеми бар дейт. Сүйлөшөсүздөр, жаккан болсо аласыздар, урматтуу көрөрмандар. А биз кийинки унаага өтө берели. 2012 жылы чыгарылган. Баасы канча, ака? Зыян тарттыңбы? 320 деп атабыз. Зыян тарттыңбы дейм. Ооба. 300 канча? 20? 320 000 дейт, туугандар. Матиз 1-ди и Nexia 1-ди экини аралаштырып эле тартып атам, ошондуктан жаман көрбөңүздөр. Мына. Болор баасы канча болот, ака? 290, 280 болсо берем. 280? Канча дейсиз? 280. 280 000 сом дейт. Болсо эле сразу келсе бере берем дейт. Кийинки унаага өтө берели. Эгерде урматтуу көрөрмандар жаккан болсо байланышып аласыздар. Трам та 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 бул жакта эгасы көрөтүп аткан учур экен. Газ, бензин бар экен, ол баасы 330 000 дейт. Телефон номерлери жазылып турат. 2010 жылы чыгарылыптыр. Салам алейкум, ака, кандайсыз? Сиздикиби? Аха. Пробеги канча, ака? 189 000 экен, а? 189 000 экен. Болор баасы канча болот, ака? 270 пи? 330 000 деп жазып коюптур, бирок 270 000ге берем дейт, колго тиер дейт. Байланышасыздар, аласыздар, арзан дейт. Арзандап түшө баштаптыр, буюрса. Срочно чалгыла, дагы бир мынау 230 000 сом дейт. Механика. Газ, бензин бар экен. Пробегин карап койлучу. 124 000 экен пробег. Болор баасы канча болот, ака? 210 000 экен. Болуш баасы. Кимге жаккан болсо байланышасыздар, телефонуңуздарды алып туруп сразу номерге чалыңыздар. А бул унаанын баасы 240 000 экен. Газ, бензин бар экен мында дагы. Эгерде кимге жаккан болсо, байланышасыздар, сүйлөшүшөсүздөр. Эгеси кимге мунун? Сизби? Болушу канча кылып бересиз, ака? Баардыгы 10 миңден, 5 миңден чыгып атат. Мен дагы түшүп койсом эмне болот экен дедиңиз окшойт, ака. Кыйла эле чечпи дагы? Болуш ошолбу? 230 000 дейт, туугандар. Болуш баасы ошол экен. Байланышыңыздар, кимге жаккан болсо, алыңыздар. Шытыратып акчаны санап башташыптыр. Мына баягы Нексиянын баасы чечилген окшойт деп калдым акчаны көргөндө. Баасы канча болду, ака? Канча калдыңыздар? 151 000геби? Миңи дагы барбы? Ыраазы болуп алдыңыздарбы? Ыраазы болуп саттыңыз, тууган. Акчаны жакшылыктарга иштетиңиз. Сиз дагы жакшылыктарга миниңиз, ака. Өзүңүзгө алдыңызбы сиз? Жактан алдым. Бааны бышырган сиз болдуңуз окшойт, ака. Жакшы болуптур, ака, молодец. Мен эле атайын эле кетирип туруп эме кылайын дедиңиз окшойт, а сиз элди кетирип туруп, бир ичине таштап таштап туруп билесиз дагы, алып жүргөн окшойсуз, ака. Иштеп жүргөнбүз мурун кичине. Ошо кичине коркутуп коркутуп атып алып алдыңыз, а. Тамаша, ака, ийгиликтүү унаалардан болсун, ака. Мейли, ийгилик. Сен дагы ишиңе ийгилик. Рахмат, ака, мейлиңиздер. 151 000ге кетти ушул Нексия. 2007-жылы чыгарылган. Баасын сразу айтайын, 210 000ге. Пробеги канча, ака? 665 000 экен. Без замок эле экен, а. Унаа оңдо KG канал, ака. Баасы болору канча болот, ака? 180. 180. Анан жөн эле жазып койдуңуз мында. Көрдүңүздөрбү, урматтуу көрөрмандар, келатып же болбосо чалаардан алдын коркпостон эле чала бергиле. Ойлонуп, кымбат экен, мындай экен дебестен. Витке эле жазып коюшат агалар. Силер кичине чочутуп коюшат. Өзү базардын баасын ошентип баалап коюшат экен. Анан баалашып, таза сурашып келсеңиздер. Кандай дейсиз? Жок. Унаа оңдо KG каналы. Алсаңыздар болот. Байланышасыздар, урматтуу көрөрмандар. Мынакей, сиздерге мен жалпы Нексиялардын баалары менен тааныштырдым. Жаккан болсо, бизге класс комментарий калтырып кетиңиздер. Биз сиздерден жакшы суроо жоопторду күтөбүз. Жакшы каалоо тилектерди да жазып кетиңиздер. Биздин каналыбыз өсүп атат күндөн күнгө карата. Кудайга шүгүр, Аллахка шүгүрчүлүк келтиребиз. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир жолу ассалому алейкум. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Амандыкта көрүшөлү.